Leylek rayonunun madaniyat üyünde Babar Afşan Turgunbayevtin 70 yıllık yübileyine karata jaştık menden ketken bi deyim çeneli attu karos nağbol öttüm. Ağa Batken oblısının aymağından kelgen katışuçular özlerinin talantın tartulap avtordun ırların jan doğırdaştı. Belgile ketsek Babar Afşan Turgunbayev Kırgız Respublikasının madaniyatına emgek sinirgen işmer. Köptügün sıylıktardın eysi, kaytalangı sobondordun avtoru jana atkaruçusu. Karşılıklı ırlarına can vergin, talantlı olsun, o oncaktan kıl vergin, kıyağında kınalanlay boyunda, yıldızımsın, sen bir kılımda, bir gemide. 80-ci yılları keremet obondoru menen elge tanılgan obonchu atkaruuchu Babar Afşan Turgunbayevtin 70 yıllık yübileyine karata. Jaştık menden ketken bi deyim çın ele attuu karosuna koşturuldu. Sınakka talantlı obonchunun obonuna taandı kırlarda atkarğan ırış kıbozları katıştı. Bugün biz rayonumuzdan çıkan obonchu atkaruuchu ağabız Babar Afşan Turgunbayevtin 70 yıllık yübileyine arnalgan konkursqa katışıp oturabız. Konkurs abdan mıktı dengelde ötüp jatat. Bugünkü keçege men jarkınım attuu ır menen katışıp oturam. Жаркыным, кызганам сени ырларына обон жазып кыргыз элине таанымал болгон Бабар Афшан Тургунбаев Лейлек районунун кулуну. Эмгек жолун мугалимдиктен баштаган. 21 жашында Абдырасул Токтомушевтин Махабат, Сооронбай Жусуевтин Унутпаймын ырларына обон жазган. Бул конкурс деген жакшы нерсе. Конкурс деген бул ошол ырчы болом дегендерди Музыка кызыккандарды, искусствого кызыккандарды чогултат, аларды такшалтат, аларды элге таанылтат, чыныгы таланттар ушинтип чыгат. Илгери эсирин убагында да биз дагы ошо конкурстардын негизинде чыкканбыз. Конкурс жылда болчу эле ал убакта. Азырда мына башталышы жаман эмес, жакшы таланттар бар экен элдин арасында чыгып атат. Менин оюм бүгүн өз көзүм менен көрүп, жакшы таланттарды, жакшы ырчыларды ошол юбилейлик концертиме чакырсам деген оюм бар. Иш-чарага район акими Канымбет Осмонбеков катышып, Бабар Афшан Тургунбаевти Лейлек районунун 90 жылдыгы юбилейлик медалы менен сыйлады. Бабар Афшан Тургунбаев абабыз 70ке чыгып, мына ушул Бабар Афшан Тургунбаевтин ырларын аткаруучу таланттардын арасында жаштык менден кеткен би дейм чын эле деген аталышта биз сынак жарыяладык эле. Бүгүн ошол сынакты өткөрүп атабыз. Катышуучулар өтө көп, бул бизди өтө кубандырат. Себеби биздин Бабар Афшан Тургунбаев бир эле лейлек эле эмес, бүтүндөй кыргыз элине обондору жаккан таанымал обончу аткаруучу абабыз. Ушундай таланттарга биз иш-чараларды көбүрөөк өткөрүп турсак, биз элдин ичиндеги көмүскөдө жаткан чыныгы таланттарды табат экенбиз. Бир жакшы жери бул иш-чара жандуу үн менен өткөрүлүп атат. Белгилей кетсек, аталган кароо сынакты өткөрүүгө Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги тарабынан каржыланды. Соңунда жеңүүчүлөргө жана катышуучуларга акчалай сыйлыктар тапшырылды. Айбегим Набиева, Бакыт Саитов, жаңылыктар.